мыйзамды артка иштетип жаткандыгын мен байкап атам да. Ушул эле маселени мындай глобальный эле масштабта алалыкчы. Биздин буга чейинки өткөн башкаруучулардын баарын эле ала турган болсок, тарыхты ала турган болсок, буларды киргизебиз, буларды киргизбейбиз, буларды чектетебиз, буларды сындырабыз деген менен келген да. 5 миллион болчук, азыр 7 миллион кыргызбыз. Биз дүйнөгө биз эч кимге кереги жокпуз. Может быть, Россияга керекпиз. Мен ушундай кыйын өлкөмүн, мен жанымдагылардын баары мени оозумду карап турат деп өзүнүн амбициясын эметкенге Россияга керекпиз. Кытайга деле кереги жокпуз, Америкага тем более кереги жокпуз. Биз кандай жашайбыз, биз Кыргызга өзүбүз керекпиз да. Эң чоң көйгөй именно азыркы сен айткандай муну киргизбей коем дегенге аябай көп күч жумшатышат да. Мисалы үчүн 2020-жылы Сооронбай Шарипович 3 эле өзүнүн тиги Матраимовдун тиги биримдик да үчүнчүсү ким үчөөнү эле киргизип анан дагы кичине илип койду го тиги бүтүн Кыргызстанды. Ошондой шайлоо кылбай порогду снижать этип, мейли 6, мейли 7 кирсин деп арасына мындайларды кирип койсо, жанагындай ситуацияларга деле кабылбак эмеспиз да. И вообще бүт шайлоолордун баарын ошо карай турган болсоңор, ушу баягы эптеп эле бирөөнү киргизбөөгө аябай көп убактысын кетиришет да. Бүт системаны, правоохранительный баарын задействовать этип, ушуларды мына куугунтук, азыркы президент деле ошол убактарда ошо бийликтен четтетүү куугунтуктарына кабылышкан. Бул биздин тарых.